Айылдын жытын сагындым, тандырга бышкан нандарын, кызартып өңүн келтирген токочун эстейм апамдын. Нан, каймак, чайын берем деп, кечикпей үйгө келгин деп, апакем үйдө күтчү эле, ысыгында жеткин деп. Шашылбай туруп жетем деп, укчумун сизден жемекеп, чай куюп мага узаткан, сагындым колуң мен эстеп. Айылда жашоо сонун го, көргөнгө куса болдум го, ошол даам апа наныңдын эсиме тутуп койдум го. Көргөнгө куса болдум го, жытыңа тойбой койдум го, көргөнгө куса болдум го.